Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде: «Бахин, бахин ли хамсин ма асқалахунна фил мизан». Ойбой, могу беш нерсени карагыла, таразыда кандай оор экен дейт. Ал кайсы? Пайгамбарга бир салават айтың, айтамын. Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Биринчиси — ла илаха иллаллах, калимаи таухид. Ла илаха иллаллах — сыйынууга, ибадат кылууга жалгыз кудайдан башка кудай жок. Экинчиси — субханаллах. Усаббихуллах — Аллага тасбих айтамын. Уназзихуллах — Алланы баардык кемчиликтерден таза билемин, Алланы баардык айыптардан таза билемин, субханаллах. Үчүнчүсү — альхамдулилля, кудайыма шүгүрлөр болсун өмүр бергенине, акыл бергенине, Мухаммад алейхисаламга үммөт кылганына, ушундай мекенди бергенине, бала чака бергенине, Алланы зикир кылган тил бергенине шүгүрлөр болсун, альхамдулилля. Төртүнчүсү — Аллаху акбар. Аллаху акбар — Аллах Тааланы баардык нерседен улуу билүү, атак даңктан, байлыктан, бийликтен, баардык нерседен. Аллаху акбар — Аллах улуу. Бешинчиси: аль-валаду салих ютаваффа лил мар'ил муслим фаяхтасибаху. Бешинчиси — бир салих, жакшынакай, көздүн кареги болгон перзент каза болот, бир мусулман адамдын перзенти каза болот, ал бетин тытпастан, жакасын жыртпастан, фаяхтасибаху, Аллах Тааладан соону үмүт кылып: «Инна лиллахи ва инна илайхи рожиун, албетте, биз Аллага таандыкпыз, Аллага бир күн кайтып барабыз», — деп сабыр кылат. Урматтуу мусулман бир тууганым, биз кээде көңүл айткан кезде, ошо бир жакынды жоготкон кезде, динибизде «Инна лиллахи ва инна илайхи рожиун» бул аятты көп угасыңар. Албетте, биз Аллах үчүнбүз, Аллага бир күн кайтып барабыз деп. Кээде ошондой көзүнүн кареги болгон, жаңы эле төрөлгөн наристе, балагатка жетпеген балдарды жоготуу өтө оор. Бала жоготуу — бул айыкпаган жара ата эне үчүн. Бирок ошондо да берген Аллах Табарака ва Таала бергенде бизден сураган эмес: кантип берейин, кандай берейин, кайсы жыл берейин деп же бизге эч кимибизден сурады беле? Аллах Таала перзент бергенде сурабайт, алганда да сизден сурабайт качан алат, кандай алат, кайсы акыбалда алат. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, динибизде жакынды жоготкон кезде «Инна лиллахи ва инна илайхи рожиун», албетте, биз Аллах үчүнбүз, Аллага таандыкпыз, Аллага кайтып барабыз деп кала беребиз. Албетте, сабырлуулар сообун чексиз, чексиз сооп алышат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.